Ассаламу алейкум, урматтуу Бар Береке Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, катталуучулары, урматтуу туугандар! Мен бүгүн Ала Бука районунун Чолок Тума айылында ушул сиздер көрүп турган беш бөлмөлүү үй 40 сотук участкасы менен сатыкка коюлуптур. Ушул үйдү мен сиздерге колдон келишинче көрсөтүп берейин, урматтуу туугандар. Азыр мен азыркы учурда ичин тартып көрсөтө албайм, анткени ээси жанында жок, урматтуу туугандар. Бирок сырткы көрүнүшүн жана огородун мен сиздерге тааныштырып берем, урматтуу туугандар. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр, видеонун акырында мен силерге үйдүн баасын айтам. Мынакей, урматтуу туугандар, үйдүн кире бериш жери, үйдүн, участоктун айланасы ушул сетка тосмолор менен тосулган. Бисмилля деп кирели. Киргенде эле мынакей үйдүн алдыңкы көрүнүшү ушундай. Үйдүн алдыңкы көрүнүшү ушундай, урматтуу туугандар. Беш бөлмө, могу кире бериш коридорун кошкондо. Азыр мен силерге үйдү бир сыйра айлантып тартайын дагы, анан огороддун бир сыйра тааныштырып берем, урматтуу туугандар. Мынакей үйдүн арка жагы, арткы көрүнүшү. Бул жакта жер төлөсү бар экен, подвал. Мына, урматтуу туугандар, үйдүн сырткы көрүнүшү ушундай да, ушундай абалда. Эми огородун тааныштырайын, урматтуу туугандар. Огородунда бак дарактары жетилген. Бул жакта жаңак, кайналы, өрүк, тыт, ушул бак дарактар бар экен, урматтуу туугандар. Анан дыйканчылык кылам десеңиздер, жер кеңири. Бул жака мурда жүгөрү эгилген экен буга чейин. Суу болсо, суудан вообще проблема жок дейт. Арка жактан, бул жактан суу агат экен арыктан. Анан бул жакта сай бар, ошол сайдан да суу шаркырап агып турат дейт, урматтуу туугандар. Бул жака дыйканчылык кылам десеңиздер, жер кеңири. Бул жакта да үйдүн астында жерин да көрсөтөйүн. Мынакей, урматтуу туугандар, бул жака дагы помидор, бадыраң, ушундай нерселерди эксеңиздер болот экен. Ошол, урматтуу туугандар, бул үйдүн баасын айтайын эми. Бул үйдүн баасы 3,5 миллион, бирок чыныгы кардарлар үчүн сүйлөшүү жолдору сөзсүз түрдө болот дейт, урматтуу туугандар. Андыктан биз экранга ээсинин номерлерин белгилеп коебуз. Ал жака чалып, байланышып, үй жаккан болсо, өзүңүз жакындан келип көрүп, дагы да баалашыңыздар. Ошол сиздер менен Бар Береке Ютуб каналы болду. Бизге лайк басып, комментарий калтырганды унутпаңыздар.